Саламатсыздарбы, Коом Пресс сайтынын көрүүчүлөрү! Биз кезектеги цензурасыз маекти баштап отурабыз. Негизи биздин коомдо бийлик алмашканда же жетекчи алмашканда, министр болобу же башка жетекчи болобу, дайыма реформаны талап кылабыз. Анан реформаны талап кылабыз дагы, жогоруда айтылгандай, бийлик алмашканда, жетекчи алмашканда, министр алмашканда реформа башталгандыгы жөнүндө сөз болот. Бирок анын жыйынтыгы же болбосо анын берген пайдасы, зыяны тууралуу кийинчерээк айтылат. Бул министр мындай кылып кетти, бул жетекчи тигиндей болду, реформасы жүрбөй калды же болбосо баштабай кетти деп. Бүгүн дагы ошол реформалардын бири талап кылынды. Тагыраагы, маданият тармагында реформа керек деп эл артисти Курмангазы Азыкбаев чыкты. Ал өзүнүн сөзүндө ошол маданият тармагында азыр көп нерсе солгундап кеткен же туура эмес нерсе болуп атат. Эми ошонун айланасында бүгүн сөз кылмакчыбыз. Студиябызда болсо Курмангазы агай өзү келди. Ошол сиздин жогорудагы бүгүн талап кылган талаптарыңызды, сиз эмнени алмаштырыш керек же болбосо эмнени жаңыртыш керек, жакшыртыш керек, ушул боюнча кененирээк маалымат берсеңиз. Себеп дегенде, коомчулук билсин, Курмангазы Азыкбаев кандай реформаны талап кылып атат жана маданиятта эмне өзгөрүшү керек? Биринчиден, саламдашып кетейин. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Реформанын негизи баягы эле өзүбүздөн эгемендүүлүктөн баштап эле реформа башталыш керек болчу. Ошол чар жайыт мезгилинде болгон, ошол чар жайыт инерциясы менен азыркы маалга чейин, учурга чейин келди. Ошол кезде кесипкөй кишилер тандагандын ордуна ошол мезгилдеги мода, совет доорунан калган, тиги актер биякты аткарат, бул сүрөтчү тиги жерде аткарат деп, тааныш тунуштар менен эле ошол мезгилде топтолуп калган, ошо өзүнчө уютку болуп калган чиновниктер башкарып калды да. Себеп деген, ар бир койду сойсо дагы, касапчы сойсун дейт да. Ошол тармакты билип, майын сызгырган кесипкөй кишилер келсе, ошол жерде оңдойт. Бирок элиме ак кызмат кылам деп, өзүнүн керт башын ойлогонду ушуну жийиш керек болчу да. Бул өзүнчө чоң жүк. Себеп бул жүктү көтөрө дагы билиш керек. Муну өзүнөн башташ керек да адам. Мен киммин чын эле? Жөн эле министр болуп, аброюмду шерменде болуп, ошол жака бардым эле деп, жөн эле бир жазылганга жараша тарыхка бул ошол жерде из калтырып кетиш керек да, ошол жакта оңдоп кетиш керек болот. Эми азыр эмнени оңдойт? Эми оңдогондо деген, коркпой үркпөй баягы 30 жылга чейин келаткан мафиозный структуранын баарын тең ачык согуш ачыш керек. Могу жерде бошот, бул жерде кет, тиги жерге кет деп. Бирок кет деп эле койбой, ошол жерде деген мурун финансовый полиция болобу, счетный палата болобу, ошол жерди текшерип, кадимкидей күнөөсү болсо, хоть 90 жашта болобу, 80 жашта, 70 жашта болобу, отуруш керек. А маданият тармагында кандай мафия бар? Азыр сиз мафия деп калдыңыз. Мафия дегеним, себеп деген, бул илгертен келаткан музыканттар. Мен өзүмдүн тармагымы айтып атам. Өзүмдүн тармагыма келгенде, ошол илгерки баягы жеп жутарлар, 30 жылдан бери отургандардын баары тең же өзүлөрү мастер класс көргөзбөйт, же үлгү боло албайт. Ошол жерди ээлеп алган дагы элдин акчасын жеп отургандар. Бул мен мисал эле келтирбедимби, консерваторияны, Күрөңкеевди же филармонияны оңдош керек. Себеп башкы түпкү тамырын оңдойм десең, ушу мектептерден башташ керек. А мектептерде эмнени беребиз? Методика обучениясы, ыкмасы, усулдугу. Бул баягы эле штамповочный, инкубаторский жүжөнүн ыкмасы менен берип койгон. Себеп деген, кулак иштебейт. Нотаны берсең ойнойм, нотаны бербесең ойнобойм дейт. Ушундай да ыкма болот. Нотасы жок болсо, скрипачтар туруп калат. Нотаны бербейсиз, ойнойм деп. Анда эмне десең, кулак берди эле Кудай Таала, сезимди берди эле. Могу көкүрөктөгү жаттачу, анан аң сезимден башка туюмду эмнеге берди эле? Ошону жаттап ойнош үчүн деген бул жерде ыкмасы толтура жатат. Биз деген кылымга арыткан кыргыз элибиз да. Ошол жерден келаткан ыкмалардан баштап, илгерки күүдөн баштап, заманбаптан калбаш үчүн 21-кылымдан баардык жактан өзгөрүү керек болчу. Ошон үчүн кадрды өзгөртүш керек. Ошо эскилердин баарын тең согуш ачып эле, мына келгиле, оңдойбуз деп туруп, ошол реформадан баштаса, артында турган мендей болгон, биздей болгон, менин артымда канча деген шакирттерим бар, мага үйрөтүп жүргөн, кандай деген акыл насаат айтып турган акылмандар, даанышмандар, көсөмдөр, устаттарым бар. Ошолор келип төкпөй чачпай айтып берет: могу жерде моундай болгон, могу жерде жөн эле жеди, жөн эле жүрөт деп. А ошол директор болом дегендер өздөрү катышыш керек. Спектакль болобу же музыка болобу же операсында болобу, ошолор катышыш керек, действующий болуш керек да. Эгер ага действующий болбосо, менин убактым өтпөдү, мен деген 70тен өттүм, мен аксакал чалмын десе, анда калпагын кийгизип туруп, кементайын кийгизип туруп, рахмат, ушунча жыл иштептирсиң деп, акырын узатып коюш керек дагы, ошол жерди. Алгалай берет, ошол жерде өркүндөтөйүн, астыга жылсын, карызы жакшы болсун, ынтымакка, биримдикке келет деп өзгөртүү ошондон башталат. Антпесе ал структурага кириш үчүн анда бул тепки жеген атат да маданият министрлиги. Себептен булар сразу эле бириге калат. А муну деген мунун илгерки кезинде эле айткам: «Эй, кел мындай айтсаң, Курмангазы неудобный киши, Курмангазы деген азыр бетке айтат, ал тиле албайт, ал деген бизге ийкем неметпейт», — деп. А мен эмне үчүн менден өзүнүн билими тайыз болуп турса, ага мен хоп, майли деп башымды иймек элем? А себеп дилетанттар бизди башкарып атат да. Демек, сиз жогоруда айткандай, жетекчилерди ар бир уюмдагы жана ошол эле филармонияны алабызбы, опера балетти алабызбы же болбосо жанагы маданияттын өкүлчүлүгү же болбосо маданияттын бир булагы болгон тармактары. Тармактарда жетекчилерди алмаштырыш керек. Бүт баарын алмаштырыш, эчтекесин калтырбаш керек. Музыкальный мектептерге барсаң, шаардын ичиндеги музыкалык мектептер, мына Шубина жакшы иштеп атат, андан башкалары майда. Барып эмнени сабак берип атат десең, баягы эле методика: балага ызаттоо керек. Могу күүнүн санжырасы мындай, мунун баяны мындай, бул мындай болгон дегенде, ал образга кирет, а деп ошону элестетип ойнойт. И ушундай болгон турбайбы, бул арман күү турбайбы, бул мындай болгон турбайбы деп, ошол күүнүн мазмунун, маанисин, эмесин, бүт содержаниясын билип туруп, ошого көңүл буруп туруп, анан вдохновение менен ойнойт да. Андай болбогондон кийин жөн эле нотаны берип койдум, мону жатта, тигини жатта дегенде штамповочный, инкубаторский. Бирок сизде мисалы ошол методиканы, усулду алмаштырыш керек деп атпайсызбы? Мисалы, бул канча бир эмгек менен жазылган усул да убагында. Жок, ал керек, бирок ошону биз, меникин, өзүмкүн айтайын, биздин Эне Сай тобунукун: нотаны бересиң, болду, дүйнөлүк классика, могуну ойноп кел. Ошол дүйнөлүк классиканы ал кичинекей бала менен ызаттоо менен кошо ойнойсуң. Кандай экен десем, жакшы экен, кел эми чогуу ойнойлук деп, аны менен кичинекей бала болуп, кайра аны барктап, баалап, мактап, андан кийин а мындай турбайбы деп, анан келип: «Эми муну жаттадыңбы, эми келе кой, эми могу күүнү кулагың менен жатта». Кулакты эмне берди эле? Эмне үчүн кулак? Антпесе өспөйт, кулак өспөйт, кулак. Бул жерде мындай суроо болуп атат да. Мисалы, ошо жогоруда айтып атпайлыбы, биз усулду баягы Советтер Союзунан калган усул менен иштеп келатабыз, эми усулду алмаштырыш керек. Бирок алмаштырганга да аны дагы даяр усул болуш керек да. Аны түшүндүрсө эле болот, бат эле кетет. Ал ошол расмий даярдыкка. Могу нота да, бул нота, бул музыкасы эле турат. Күүнүн ноталары деле жазылган, азыр заманбапта бүт баары жазылган. Муну кое тур, эми ушуну кулак менен жаттап келесиң, мына сага эки чыгарма деп. Бирөөсү нота, бирөөсү нотасы эмес бериш керек. Вот ошондо инкубаторский жүжөдөй болгон музыканттар чыкпайт. Биздин репертуарда баш атында турган Эне Сай 1500 репертуарым бар. Ошол компьютер башым жаттап калган да. Тигини берсең, а бул тональность эле, бул тональностьте төрт знак бар, мунду деген седьмая ступень повышенная, тигиги деп, бул академический школаң бар, ошо менен кетет. Эми сиздики азыр айтып атасыз, ошо музыкалык тармакты өзүмдүн тармагым деп. Демек, сиз жалпы маданият тармагын эмес, ошол маданият министрлигинин алдындагы так ушул музыка тармагын. Жалпы маданият тармагына, баардыгына тең реформа керек. Эмне себептен? Эми азыр айыл тармагына барсаң, дом культуралар эмне бир жакшы, бир өркүндөп кеткен нерсеси бар дейсиңби? Алар баягы эле частушка, эстрадный бир частушкаларды ырдап коюп атат да. А кыргызда ата бабаларыбыз калтырып кеткен күүлөрдү ким ойнойт? А бирок ага ошол эле реформаны ишке ашырыш үчүн да кайра эле материалдык жагы да бар да бул жерге. Материалдык жакты тапса болот да. Ошон үчүн биринчи орунга духовный мирди коюш керек, биздин кыргыздын баалуулуктарын, руханий байлыкты коюш керек. А мунусу жок болгондон кийин дагы бир революция болсо эле магазин тонойбуз, тигини тонойбуз деп мародерлор чыгып атат. Булардын аң сезими, тарбиясы жоктор. А тарбия алган киши эч качан өзүнүн мамлекетине залака кылбайт. Ошол эле чиновниктер деле кой, эртеси менин балдарыма, урпактарыма залакасы тийбейби деп өзүнүн тискинин тартып турмак да. Эми сиз талап кылып атасыз, мындайча айтканда, сын айтып атасыз. Конкреттүү сунуштар барбы? Мисалы, кагаз жүзүндөбү же болбосо баягы тепкич, тепкич, тепкич болуп даярданган, келип биринчи моуну кылалы, буну бүткөндөн кийин буга өтөбүз, мынакей менде баардыгы даяр депчи. Анткени дегенде, мисалы, биз ошол билим берүү тармагын эле ала турган болсок, билим берүү тармагында айрым бир жанагы өзгөрүүлөрдү, мына бул усулду алалы да, бул усул менен иштейли деген айрым учурда жогорудагыдай өзүнүн сунуштары менен келген учурлар бар да. Ушул сыяктуу конкреттүү сунуштар барбы? Аны биз Эне Сай тобу жөн эле мындай усулдукту көргөзүп койдук. Себеп деген, бизден, Эне Сай тобунан чыккандардын баары тең өзүнүн жан дили менен импровизация да кыла алат. Төкмөлүктү, бул нота менен төкмөлүк кылган башка, беркиндей кылат. Бирок сиз ал жерде, мисалы, сизге окшогон мугалимдер отурат. Ал эми сиз айтып атасыз, толгон токой музыкалык мектептер бар. Ал жерде мугалимдердин баары эле сиздин деңгээлде эмес да. Аларга дагы бир, балким, алар ошол усул менен үйрөнүп калган, аларга кагазы жок түшүндүрүп бере албайт. Ага демек, биз кагаз түрүндөгү усулдарды даярдашыбыз керек. Антпесе анда болбойт. Ошону мен айтып атам да. Жолуккан мугалимдер менен кандай кылып атасың десем, мен өзүм үйрөнгөн усулдукту эле берип атам дейт. Ага кайсы мугалим тапшырса, ошол усулдук менен кетип атат. А бирок аларга баардыгына толук даяр усул жок да азыр. Усулдукту биз оозеки айтып атабыз да. Ошого киргендер эртеси ыраазычылык билдирип атат, алкышын айтып атат. Эй, туура эле экен дейт. Могу күнү мен тиги Карамолдо Орозов ойногондо кулак менен жаттадым эле, бул кыт куйгандай чапталды. Түнкүсүндө саат 3тө ойготсоң, кайра ошондой ойноп кете алам дейт. А берки кагаз менен жаттагандар болсо, булар кана нотасын кайсы жерден жаңылдым эле, кайра башынан ойноп, жаңылган жеринен токтоп калса, башынан баштайт, ошол жерден улап кете албайт. Мына ошон үчүн оозеки айтып эле, оозеки үйрөтчү ата бабаларыбыз. Аны менен анын коюн чабанчы болуп, ошол кишинин үйүнө берип койчу, мен сага бала кылып, бала деген жакшы бир инсан болуп, чоң комузчу болуп чыксын же чоң акын болуп чыксын деп, ошондой методика обучениясы бар болчу. Анан эми бул обученияны айтып эле атабыз, кандай десең, а дейт. Ошону алгандар алып кетип атат. Эми жанакы кагаз түрүндөгүсүн Системалык түрдө дейин да. Системалык түрдө, кагаз түрүндө айтканбыз. Келгиле, кандай кылып өзгөртөбүз? Эстрадный симфонический ачыш керек болчу. Эмгиче 30 жыл эгемендүүлүгүбүз, туурабы? Кана эстрадный симфонический барбы? Ошол совет доорундагы инерция менен эле жашап келатпайбызбы. Болду, бир эле симфонический оркестр бар, тиги мэриядагы бар, андан кийин тиги симфонический оркестр өзүнүкү, тиги студенческий консерваторияныкы бар. Ошолор ошол менен эле келатат дагы, эчтеке жок, өзгөрүү жок баягы. А бул эстрадный симфонический болгондо, ошол менен жаш муундар ырдаганда, живой аккомпанемент, өздөрүн почувствовали, ах, мына бул ушундай болуш керек турбайбы деп ошентиш керек. А кана ошондойлор? Жок болду, симфонический оркестр жок. Жада калса Туркменистанда бар симфонический оркестр, эстрадный симфонический, бүт баары ошентип атат. А бизде кана ошончо? Ошону ач десек, каражатыбыз жок дегендей. Каражатты тапса болот. Ошо каражатты маданият министрлигине көбүрөөк берсе, баягы эме деп, жанагы сөөктү ыргытып койгондой, ошону мүлжү дегендей, анда бул туура эмес ишке түшөт. Демек, сиз азыркы тапта маданият министринин өзү эмес же болбосо анын аткарган иши эмес, айрым бир жерде оңдоп кое турган нерсени сурап, талап кылып аткан экенсиз да. Жок, маданият министрлиги ушуга, биздин сөзүбүзгө ынанса, биринчи жанакы мафиозный структураны жоготкондон кийин эле башка беттер келет, башка жүздөр келет. Инсандар жакшы, чын могу жерин өзгөртөйүн деп өзүнүн салымын кошо баштайт. А тигилер тургандан кийин булар только өзүнүн жана комфорттон чыкпайт, баягы башкарып эле, мына мен кыйналып, кыйын болуп атам деп, баягы эптеп септеген жылыш менен эле жүрөт да. Ошон үчүн балык башынан сасыйт. Булар деген азыр өзүлөрүнүн ойногонун көрдүң беле сен? Ошо кимисинин аттарын билесиз сиз өзүңүз? Аттарын айтып берсеңиз ошо композиторлордун. Азыркы таптагы? Аларды билбейт экенбиз. Мына ошол этаптагы композиторлор бир дүйнө жүзүн кыдырып, өзүлөрү концерт койгонун уктуңуз беле? Ушул эле мен айтып аткан, мына филармониядагы, консерваториядагы же музыкальный училище Күреңкеевдин бирөөсү чет мамлекетке чыгып концерт койдубу? А балким, алар мисалы да сөзсүз түрдө музыкант болуп же болбосо сөзсүз түрдө ошол өзү бир инструменттин ээси болбостон эле, мүмкүн, мыкты менеджер чыгар. Мисалы, ошол эле музыкалык аспаптарда макул ойнойт, ошол эле комузбу же скрипканы же барабанды жакшы ойнойт, бирок ошо менен кошумча анын дагы коллективди кармаган, ынтымакты бекемдеп кармаган. Ошол коллективдердин аттарын айтып. Мисалы, ошол эле филармонияны алалы. Филармонияны коллективди кармап, анын дагы менеджерлик мүмкүнчүлүктөрү бар чыгар. Мисалы, анын ордуна биз чет мамлекетке төрт жолу концерт коюп келген деп, ошол эле бир Асан же Үсөндү коюп койсок, ал балким аны талкалап жиберет. Анын ошондойлорду электен өтүш керек, муну конкурсный основада алыш керек. Себеби кээ бир кишинин дээринде жок, кээ бир кишинде бар. Анан азыркы менеджермин деген современный атты коюп алган же арт менеджер деген, бул чакта келбейт, бул просто совхоз. Батарейкаң иштеп атабы, жылуулук барбы, тигинси барбы деп. Ал второстепенный. Мен мисал келтирейин. Гергиев деген самый знаменитый, дүйнө жүзүнө чыккан дирижер бар, Санкт Петербургдагы Мариинский театрдын чоңу, художественный руководитель, директор деген жок. Анын астында төрт эмес, алты менеджер иштейт. Жанагы арт менеджер, тигинси, бизнес, тигияк бияка, каяка кетет, кандай болот, бүт структуранын уже бир жылга жазылган, расписано, минимум, максимум программалар бүт баары бар. Алар келген, ошол задача ошонуку. А бул только музыканын сапатын карайт. А музыканын сапатын, кайсы музыканы жакшы билесиз, ошол музыканы өмүр бою эле ойноп жүрөт. 41-согуштагы музыкалар дагы эле чыгып атпайбы, кайсынысын эметип атат. Ага деген кичине современный, креативный, бирок эскини унутпай, без старого никогда не бывает новое, жаңысын алып келип, жаңылатып туруп, бетти көргөзүш керек экен моундай деп. Анан жаңы муундардан кимди таап атасыз? Жаңы муундардан чыгып атабы? Бул Кудайбергеновдей болуп, тиги ырчы Димаштай болуп дүйнөсүн. Мына ошондой балдарды тарбиялаш үчүн бизге окуу жайга жөнөтүш керек. Бизде азыр окуу жайга жибергенде кимди жөнөттү? Же циркачты жөнөттү, бир эле актерлор жиберди Щепкинге. А бизде деген джазовый музыкант чыгыш керек эле. Кеттиби теңин Россияга, межгосударственный соглашение теңин кетирдикпи Европага, теңин Америкага, кайра межгосударственный соглашение. Ошол бир 4-5 жылдан кийин кайра келет да, өзүнүн элине экмек кылат. Эмне себептен циркти көтөрө албай атабыз? А дүйнө жүзү боюнча цирк биринчи орунда ким турат? Мына ушул концепцияларды жазып чыкканбыз. Кытай турат. А Кытайга 20 кызды, кичинекей, баягы 7 жашта, 6 жаштагыны, 20 балдарды, ошондон электен отуп 10 кыз, 10 бала эле калат. Бирок разный жанрлар келет, ар кайсы жанрда. 10 жылдын ичинде дүйнөдөгү эң биринчи циркачтар бизден болмок. А кыргыз элинде таланттар көп. Мына ошол жаш муундарды келечекке ой толгоп, урпакка кызмат кылуу деген ушул. Ошол концепцияларды алып келгенде окуду, а макул, макул, хорошо, сделаем деп, концепциянын баары тең толтура толтура жыкчыйма кагаз түрүндө жатат. Аны туалетке барып ыргытып ийиш керек да. Анын баары иштелген жок да. Реальный турмушта көрүп турган, биз жуурулуп атабыз да, маданият сферасында эмне болуп аткан. Ошол эле баягы эле жанына кимдерди чогултуп алган? Чөөлөрдү. Чөөлөр ким? Ошонун кошоматчылары. Бирдеме болсо, бизге тийишип атат, давайте атаковать деп, өзү жекеме жеке чыккыла, келгиле. Гостелерадиокомпанияда канча деген азыр телевизионщиктер бар, ошолордун көзүнчө жекеме жеке, англисче айтканда jam session дейт. Кел, чыгалы, кайсы музыкаңды сен ойноп бер, анан мен ойноп берем, кандай деңгээлде ойноп атасың? Өзүнөн башташ керек да адам. А күнү түнү мен эң аз дегенде, мына бияка чуркап келдим, кайра кетип түнкү 12ге чейин мен заниматься кылам, аспабымды кучактап, өбүп чыттап. Ошол сүйгөн кесибимди сүйгөнчү мен бактылуумун. Мага Кудай Таала берди ушул музыканы, алкалап жүрөсүң ар дайым деп. Ошол менен ушуну алкалап жүрөм дагы, артымда шакирттерим бар. А келгиле, жумушка алгыла, биз кыргыз элине бир салым кошолук десек эле, койчу эми, ати деп коет. А бирок келген конокторду кез кезде булардыкы отпускка чыкканда эмне кылат? Жалдырайт. Курмангазы байке, оркестриңиз барбы, жаш улан кыздар барбы, чогуу келип туруп, өзүбүздүн маданиятыбызды көргөзбөйлүкпү, биякта деген иностранецтер келип калыптыр. Макул деп, элпек боло коюп бересиң да, таң калтырасың, акчасын аласың, тыйын аласың, кетесиң. А негизи андай эмес, бизди какпай силкпей, силер кетпегиле, чогуу жуурулушуп, биримдикке, ынтымакка келелик деген гана. Андай жок да. Мындай концепциялар толтура жазгам. Үйүмдө азыр жанагы портфелимдин ичинде концепция жазылган боюнча турат. Мынчанчы жылы бул концепция, экинчиси мындай, анан тигинси, тигинси деп. Аны маданият министрлигине көргөзгөндө ал окуйт, хорошо, жакшы, жакшы деп коет. А бул эмнеден? Себеп деген тиги үстүртөн айтса, хоп, майли, тияка хоп, майли, тигиндей бүт парламенттен эле окуй, эми мамилемди бузуп албайынчы алар менен, алар жаман айтып койсо эмне кылам деп. Сиз өзүңүз аракет кылып көрдүңүз беле, ушундай бир мекемеге жетекчи болуп же болбосо жогорудай көркөм жетекчи болуп? Мен аракет кылгам. Мен башында мындай ачык эле сөз болгондо айттым. Бул бала келгенде деле айттым, жаш бала болчу анда, биринчи кетип, анан кайра кетпедиби. Кайра кеткенде айттым, келе кезинде айттым: балам, эми сен менин балам менен тең экенсиң, улуу балам менен экөөңөр бирдей эле экенсиңер. Мен сага ата катары, бирок жоон терим менен менде деген тажрыйбам көп. Дүйнө жүзүндө ачуу таттууну көрүп, тишимдин кирин соруп жүргөн күндөр болду. Баардыгыбыздан эч ким бир поддержка жок, ата энебиз жок, мондай жетим болуп келдик да, анан чыктык бияктан. Могу жери мындай кылыш керек, могуларды өзгөртпөсөң болбойт дейт. Ал өмүр бою бир жерде алгалап жүрөт, ушул жерде иштептир, баатыр киши экен деп мактап атат. Ал эмне кылды? Кана биздин адистер? Дүйнө жүзү боюнча, могу дүйнө жүзүндө, могу 15 мамлекеттин ичинде Күрөңкеев үчүнчү орунда турчу. Таң калчу. Күрөңкеевке выпуск дегенде тиякта Гнесина, консерватория, Москвадагылар барып, сразу илип илип алып алчу, э кой, бунун эмеси, фундаменти жакшы деп. Акыркы мезгилде музыкалдык школанын уровени түшүп калды. Муну элдердин баары эле айтат. Эмне болуп кетти? Училище деген бул башка музыкалык мектептен деңгээли чоң болуш керек. Бул арадан должны подготовить именно жакшы кадрларды, консерватория бериш керек. Консерваториянын аброю, жүзү бийигирээк болот. А если фундаментиң начар болсо, ошол уровеньде жүрө берсе, аты эле бар, бирок заты жок болуп атат да. Бизде деген жаш муундар үчүн эмгек кылып атабыз да. Мен кыдырып келдим 150 мамлекетте, артымда шакирттерим тынбай эле аракет кылып, берүүбүз көп болуп атат. Кыргыздын салтында берүүбүз көп болуш керек. Алуу берүү деген салт тебетейде дагы, тумакта дагы, түндүктө дагы, куракта дагы, оймо чийме, саймада, бүт баарында тең ошол турат да. Ошон үчүн берүүбүз көп болуш керек да. Мен билем дегендин ордуна ошо бериш керек, ал бала сенден өтүп кетиш керек. Анан ал ыкмаларды жазып бердиңби, эмне кылды? Колдонгон жок да, эчтеке жок. Окуй, тиги мен бузуп койбоюн, тиги мен бузуп койбоюн, тигини. Министр келгенде биз көрүп атабыз, скрытый камера, жанагы балдар, биз тааныш тунуштар деле иштейт да. Гүлдөр, жанагы бир подарканы алып келип эле берип эле, бири бирине кошомат кылып эле басып жүрөт. А качан калат ушунусу? Ошон үчүн коллегия чогулгондо бизге неудобный кишилерди чакырбайт. Окуй, бул деген азыр туура эмес сүйлөйт дейт. Биз тууралыкты, чындыкты, калыстыкты, адилеттүүлүктү айтып турган кишибиз, бирок. Биз деген жөнөкөй эле чиновник эмеспиз да. Анан мен, отур, нары жагын айтып кетейин. Анан келдим, келе кой эми, могу Күрөңкеевди бер, муну экинчи филармония кылалы десек, ой, кой, андай болбойт, анын деген тажрыйбасы чоң деди. Эчтеке кылган жок, келип көрүнөт дагы, түшкө чейин, анан кайра кетет, таягын көтөрүп алып. Анан революция болоордун астында, мен бул чындыкты айтып берейин деп атам да, президент боло элек кезинде, ошо Садыр Нуркожоев келгенде, мен жакшы сунуштарды шашпай, чай ичип атып айттым: «Ошол жерде келгиле, бизде бир эле филармония бар, ага конкуренция болсун, ошол жерде жаш муундардын, молодой поколениянын, жаш муундардын жакшы бир оркестр ачып, ошо келген коноктор ошол жерден тоссун. Ошол жерге 1-2 жылдын ичинде жакшы бир реформа кылалы, ошол жерге электен өткөзгөн мугалимдерди алып келелик, приглашенный мастерлерди алып келелик, тыйындарды бөлүп бергиле, ошол жерден бир ордо куялык, кылалык уюткулуу», — десем, кол алышканбыз. Аманатын жеткизгем эки министрге, бирөөсү азыр депутат болду, бирөөсү КТРде чоң. Экөөнү тең жесе, экөө тең мындай кылып койду да: «Эми кана, мына болбойт», анан тиги деп. Бул себеп деген бул ошол мафиядан корккон. А мафиядан биз эмне коркмок эле? Мен мисалды муну башкаларга деле айтып атам, азыр силерге да айтып кетейин. Жумакматов бар кезинде, дирижер знаменитый, ага дагы ушинтип тийишкенде: «Эми эмне кылайын, эми могу палочкамы аласыңарбы, ушуга ашык болуп атасыңар, мейгилечи», — дегенде, эми мен эмне, кыргыз аспабымы алмак беле же мен кийиктеген завод, фабрикам, миллионерминби? Жана жанталашып эле ошо депутаттар бир орунга, ушул жерден кетсем, окуй, соттолуп кетем деп, ошо креслого умтулуп чуркап калган дагы, өзүнүн энеси өлүп атса, ага чуркабайт. Мына ушул жерде кыпчык эметип калат. Мына ошол себептен мен эчтекеден коркпой туруп, биз, менин артымда дагы 500 киши бар, алар азыр кое туруп атат. Ал артиллерияны кийинчерээк көбөйтөбүз, айтып, акырындык менен. Анан ушулардын баарын айтып кетсек, макул, макул деп чоюп койду дагы, эчтеке кылган жок. Бүгүн министр эмне деди? Бүгүн министр: «Решать этип берелик ушуну, мага убакыт бериңиз», — деди. А мурун кирдим, анан кайра келбеди. Кайра министр болуп алмаш болуп кайра келгенде да кайра кирдим. Кой, сакалдуу башым кичүү кылып алып кирип: «Балам, келгиле, чогуу иштешелик, ынтымактуу бололу. Мага жумушуңду бер, мага кереги жок, любой жерге барсаң, ошол жерди көтөрүп кетем, өзүмдүн оркестрим бар, мен салым кошоюн, бизди четке какпагыла, кайра наоборот жакшы болот. Келгенде жетишпей калган музыкаңар болсо, бизде деген 108 мамлекет тилинде кызым ырдайт, өзүмдө 120 репертуар бар. Келген Вьетнам келеби, тияктагы Латин Америкадан келеби, ошол репертуарлар бар, ошолорду көргөзөбүз, кыргыздын аспаптарын даңазалайбыз, таң калтыртабыз», — деп, ошондо чоелук, бир жака ынтымакка бириктирсек, макул деген боюнча жок. Помощнигине барам: «Кана?» — десем, «Мен айттым, кана?» — деп. Анан эшик тешилип бүттү. Мен өжөрмүн да, аябай настырныймын. Күнүгө кирем: «Эмне кылайын эми, кел, чай иччи», анан тигиде отурабыз, кайра кетем, кайра кетем. Анан акыры тажадым: «Эй, кой, мен жаш бала, мен футболить этет да, тияка бияка, тияка бияка, же атасы менен теңминби, же атасынан улуумунбу, бирок момундай отношение кылбаш керек». Анан бүгүн чыктыңыз анан? Анан бүгүн эмес, кечээ чыккам. Жок, ошол эме ошо чыдап, чыдап, чыдап атып, мынакей деп чыктым. Анан кечээ чыгып, анан бүгүн чыгып, аспабым сынып калбадыбы жана ойноп берейин жакшы музыкаларды деп, джазовый жакшы музыкаларды ойноп берейин. Жана кичинекей саксофон удобный да, ошону алып, колуман түшүп кетпеди. Анан ошолорду ойноп берейин, момундай, момундай деп ошол жерге. Анан булар эми токтотуп калды да. Же болбосо эртеңден баштап мен чатыр тигип, неберелерим, азыр балдарым чет мамлекетке кеткен, ошол жерге барып, чатырымды тигип, төшөнчүнү алып. Министр эмне деди ушул акыркы? 3 күн, 3 күн отуруңуз, 3 күндүн ичинде чечип берем деди. 3 күндүн ичинде эмнени чечип берет эми? 3 күндүн ичинде жана биздин койгон максаттарыбызды өзгөртүү жана чиновниктердин баарын тең кубалайын, көрөм, кайсысында кандай перемещение кылам дейт. Анан мен айттым: «Ротация кылбагыла», — дедим. «Сумма не изменяется, орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт, ал ошол менен эле жүрө берет, чиновниктер бир жака». Бизде жакшы кадрлар барбы? Мисалы, биз Советтер Союзунан бери эле агынды менен келатабыз, ошол агындыдан эле тарбияланды да. Биздин баягы дүйнө таанымы менен и кыргыз илимин, билимин алып жүргөн, Манас илимине сугарылган жаш муундарыбыз бар. Орто муун деп коеюн, мен кичине улуураак экен. Орто муундар, 40 жаштан толтура жаштар бар, ошолор ушуну алып кете алат, ошол жүктү көтөрө алчу балдар бар. Аспапта ойноп. Аспапта ойноп, сүйлөгөндө дагы оозунан от дагы чыгат, жалын дагы чыгат, өзүнүн эрки бар да. Мисалы, кимдер алар? Эми аттарын айтпайм азыр. Ушу азыр угуп аткандан кийин, жанымда жүрүп: «Сен Курмангазынын достору турбайсыңбы?» — деп айтып калышы мүмкүн. Эртең коюлганда деле айтат да: «Курмангазы көрсө, кечээ министрликке чыкканда өзүнүн досторун же болбосо өзүнүн шакирттерин коюп аткан турбайбы». Учуру келет, өзүнүн учуру келгенде айтып берем баардыгын тең. Момундай акырындык менен тазаланбаса болбойт да. Анан бул акыры тазаланат. Себеп деген, мен эле жалгыз деп атасыңбы? Эртең козу карындай болуп чыккандар даяр турат. Себеп мен буну башаты болуп, жолду көргөзүп, астыга жолду көргөзүп, башчы болуп, момундай кылат деп, коркпой үркпөй чыктым, тигилер көрдү. А көрдү, эми эртеси эметет. Анан дагы кичине болбодубу, бул жерге эле чеккен апалар келет, эле чектүү, ак калпак кийген, тебетей кийген, акыл насаат айткан, пенсияга чыккан. Ошо көрүп атат да. Эгер унчукпай наркы дүйнөгө өтүп кеткен, бул өтө чоң жүк болот кыргыз элине. Салым кошоюн, өзүбүздүн ой пикирибизди айтып калалык дегендердин баары тең аң сезимин ойготконбуз. Алар турат даяр. Анан дагы болбосо, баягы мынттың эле, мындай болбоду, эми мунусун кандай кылабыз дейт да. Мына ошон үчүн тууган туушканды коюп, биз өзүбүздүн жанакы шерин эле нерсенин баарын жыйып туташ керек. Бул Сингапурду деле ойлобойсуңбу, ошондой болуш керек да. Кой, иштей албайсың дериң деле. Эми бул музыкадан да сыртка чыгалы. Ошол эле көркөм сүрөт бар, мисалы, жогоруда айткандай, цирк бар, маданият деген. Эми циркти циркач башкарып атат. Ооба, жок, эми мен айтайын деген, башка тармактар бар да. Башка тармактарда реформаларды кандай кылыш керек? Же ал жактан да баары эле бир формада, маданияттын бүт тармагы ушундай болуп мына токтолуп калдыбы? Циркачтар, мурун кубалай берген даана циркачтар бар да. Ошол жакта иштеп жүргөн, дүйнөнү кыдырып келген, ошол жактан алтын жанагы эмелер менен алгандар. Биз чоң казатка барганда циркачтар канча ыйлап келди. Ошол записьтерди деле мен сага берем, азыр деле жанымда жүрөт, барып көргөзсөм болот дагы. Бул чын эле эл артист экен, дүйнөнү кыдырган экен, андай деген шакирттер бар. Ошолорду кубалап туруп, циркач эмес кишилер отурат циркте. Кимиси бар циркте азыр? Ошо циркач башкарып атабы? Бул деген айылдан келген эле бир жанакы эмеге кире калган, жанагы эмне эле, акындардын тобуна кирип эле а деп, же өзү дагы акын эмес, анан ушул жакты башкарган. Бул чиновниктер. Ошон үчүн чиновник эч качан башкарбаш керек духовный мирде жашап аткандарды. Бул бир, ошондон разрушение кетет. Он не понимает. Если түшүнсө, үстүртөн түшөт, а түпкү өзөгүндөгү тереңине кириш үчүн бул өтө кыйын болуп калат. Себеби биз деген ошо касиет жолунда жүргөндөн кийин билип атабыз. Ошон үчүн ар бир тармактын касапчысы болсун деп атам. Музыкант музыканы башкарсын, драматический актер драматический актерго барыш керек, кыргыз театрына барыш керек. Биякта дагы орус драма театры бар, ага барыш керек. А эмне биякта жүрүшөт алар келип башкарып? Биз жакшы бир күүнү ойноп атсак, бул эмне деген күү, а бул че-то башкача күү экен э деп түшүнбөйт. Мына ошондойлордон электенип өтүш керек. Дагы бир нерсе да, мисалы, биз дайыма эле айтып келебиз, маданият тармагында маяна аз, киреше жок, эми мындайча айтканда, айлык аз деп келебиз. Андай шарт болуп атса, жетекчи болуу канчалык кызыктар? Мына коррупция деген ушул жакта да. Мисалы, эмне жейсиң ал жактан, эмне, кантип коррупция, эмне кыла аласың? Мисалы, мен макул, филармониянын жетекчиси болдум, ал жерде мен эмне көрө алам? Эчтеке көрө албайм да. Айлыгым болсо Филармониянын ичи жанталашат. Ар жагын карасаң, бүт баары тең ушул жакта да. Себеп деген, ошол эле кол астында оркестр бар. Эй, мен үчүн барып тобок ойноп койгулачы дейт, а тыйын нече калып койгондур. И анан андан башка филармонияга эмнеге барышат? Айлыгы аз депчи. Кээдегилер ушу жер, элди, жерди көрүп келейин деп барат. Мага кызыгы жок, мага прямой чыгат чет мамлекеттен. Себеп деген, беш эле киши 15 кишини заменять этип кетебиз. Биз жана усулдук методиканы айтпай калдым дагы бир четин. Ар бир адам бир аспап менен азыркы заманбапта жашай албайт. Анын бир туугандары родственные инструменты дейт. Эң аз дегенде бир алты жети аспапты кошо үйрөнүш керек заманбапта, 21-кылымда. Сен комузду ойнодуңбу, значит, жыгач ооз комузду ойношуң керек, аса таякты, ооз комуздун өзүн бийлешиң керек, ырдашың керек, урма аспапты кошо ойношуң керек. Мына ошондой условия болгондо, бир киши беш алты кишини занимать этет. Биз барганда ошентип эле талкалайбыз. Буяктан 40 киши оркестр келди, биз сахнада турсак, беш кишибиз. Ошо 40 кишинин ролун биз аткарабыз. Мына азыркы ушундай усулдукту коюш керек. Антпесе, анан комузду үйрөнгөндөн кийин комузду эле билем дегенде болбойт, кылыякты кошо билиш керек баардыгына. Адам баласына 70 өнөр аздык деген эмес, азыр 420 деп айтылып атат. Илгерки Манастын китебин окусаң, ошол жакта 400 бир нече өнөр аздык кылат дейт. Человеческие возможности бесконечны. Адам өзүнөн баштап туруп, мен киммин, эмне кыла алам деп, ошого аракеттеш керек. Бирок энергия болуш керек, жакшы кубат, дем берчү. Ал үчүн айлана чөйрө. Анан сен өзүң дээриңде барбы, ата энең кандай эле, ошол генетика иштейт. А бул жерге барганда, мына азыркы чиновниктердин аттарын айтып. Эртең министр болгонго даярсызбы? Бар, даяр эмесмин. Мен министрге барбайм. Мен ушундай бул кресло үчүн эметкен жок. Мен ошол балага даже керек болсо бүгүн дагы айттым: кел, мен сага жардам берейин, советник болоюн. Кандай болсо, бирөөлөр келип сага эме болсо, тийишсе, мен айтып түшүндүрүп берейин. Только биздин тилибизден чыкпай, баардык жанагы чиновниктердин баары тең бошот ордунда. Андан кийин кимдерди коет ошол жерге, момент өзгөрөт, бир жылдын ичинде өзгөрүү пайда боло баштайт дейм. Сизде баардык нерсе даяр экен. Жана концепцияларым бар дедиңиз, болжолдуу аракет көрүүчү рычагдар даяр экен. А эмне үчүн министр болуп туруп, ошол министрликтин, мындайча айтканда, полномочиясы менен, орусча айтканда? Азыр мен сизге түшүндүрүп берейин. Бүт нерсени аткарып салбайсыз, Эрмек. Эрмек, мен чыгармачылык кишимин. Мен ушундан кайф кармайм, мен ушундан баягы эргүүгө келем да. Себеп деген, ар бир чыгарманы бапестеп, кичинекей баладай кылып бапестеп багып, ошону жеткизем. Ар бир мен өзүм окумун алам. Себептен ошол келген аян музыкасы болобу же өзүмдөн бир эргүү келгенде жазамбы, ошону мен бияка болгондо бул чиновникке айланып кетем мен. Ошон үчүн буга кереги жок. А берки консерваторияда, музыкальный училище Күреңкеевада болобу, филармонияда болобу, булар чыгармачылык киши туруш керек. Анын жанында арт менеджерлер болуш керек. Сиз жетектей аласызбы? Кайсыны? Ошол эле жогоруда айтып аткан музыкалык мектептерди же болбосо ошол эле техникумду же болбосо мен өзүм филармонияны. Конечно, өзүм командам менен келем. Себептен өзүм командам менен келбесе, один в поле не воин. Алар жанакы чөөлөр келип туруп жеп жеп салат да сени тиягынан. Бирок музыкада дагы бир нерсе бар да, консерватизм деген баягы көз караш. Мисалы, баягы фундаменталдуу негизделип калган нерселер бар да, ал бузулуп калбайбы? Жок, биз Мисалы, ошол эле, мисалы, эл аралык деңгээлде же болбосо дүйнөлүк масштабтагы маданиятты ала турган болсок, ошол эле оркестрде масштабтагы биринчи ролго койгондо, бул классика тийишпеш керек. Классика өмүр бою классика, бул фундамент, бул академический школа всегда должна присутствовать. Эгер ошо классиканы разрушать эттим десең, могу Тажикстандын кебетесин бузуп калабыз. Тажикстан опера балетин жоготкон ширик. Бул болбойт, бул аспаптар шайтандыкы деп талибандын көз карашы менен келди эле. Мына азыр опера балети жок, бияктагыларга жалдырап атат: «Келип бизге бийлеп бергиле, оркестранттар, силерге эки эсе айлык коюп берем», — деп. Мына сындырышпады эле, куруш деген кыйын болуп калып атат да. Ошон үчүн эң өзөктүү классикалык академикалык школа турсун, параллельно биздин салттуу музыка өсүп кетет. Мына ушундай ыкма менен мен тарбия. Курмангазы Азыкбаев бүгүн филармонияга келди, жетекчи болду, бирок башка жакта өзгөрүү болгон жок. Один на поле не воин дегендей, филармонияны өзгөрткөнү менен ошол эле мектептер, техникумдар калып калып атат да. Жок. Сиз андан көрө министр болгонуңуз оңураакпы деп аткандагым да. Жок, ал министр болгондо дагы мен дагы аяка өзүнчө команда менен келишим керек. А министр болуш үчүн мен тияка, Ак үйгө лаппай таксыр деп чуркап турушум керек да. А мен ошондой дежурный эле баягы кагазный дела менен заниматься кылып калам. Ал мага кызыгы жок. Мен ал путьту көрүп эле турам, анын колунан келе албайт эчтеке. Үстүртөн команда берди, өзүнө ылайыктуу кишини тандап алды. Мен филармонияга келгенде менин тармактарымдагы артымда турган 25 киши кесипкөй. Бирок ошол эле ляппай деген министр сизди кысып коет да. Кыса албайт, менин чыгармачылыгыма киргизе албайт. Мен ошон үчүн мурунку министрге дагы айттым: «Тетиги балетти көрүп келчи», — десем, балетке барса, эме, жанакы эме кийет да, өзүнүн балетный костюм кийгенде алыстан жып жылаңач болуп көрүнөт, неудобный болду да. Көрдүңбү, булар кайсы көз караш менен тарбияланган? Ошон үчүн дүйнө классиканы тарбиялангандан кийин мен параллельно кыргыздын өзөгүн изилдей баштадык. Ошон үчүн бизге деген ал мындай жаман көрүнүш эмес. Балетти балеттей өстүрүш керек, сүрөттү сүрөтчүдөй болуш керек. Антсе болбойт да. Эми 3 күн өттү. 3 күн өткөндө эмне кыласыз? Анткени бүгүн Курмангазы Азыкбаев жалгыз барды, бирок айтып атасыз, артымда шакирттерим бар деп. 3 күн өткөндөн кийин эми мен деген беш алты киши менен, аксакалдар менен барам. Алар мага чалды жана сен, мен кийинип алгам уже, аспабымды кучактайын деп. Бир аспабым сынып калды, азыр музыкалык мектепке, Шубинага берип келбедимби, оңдоп коюңузчу могуну десем, эмки пятница алып кет деди. Анан барып чалып сүйлөштүк. Анда кел, эртең сүйлөшөлүк бир жерден, дагы эмне кылабыз деген өзүбүздүн стратегиябыз бар. Эгер ошол стратегияны кармап, ошол жерде өнүктүрбөсөк, анда ошон үчүн мен жалгыз эмесмин да. Азыр мени азыр сыноо катары жиберди. Эмне деген реакция болот экен бул Ак үйдөн, маданият министрлигинен? Анан мурунку чиновниктер бири бирине чалып атканын, биздин кулагыбыз ысып атканы ошондон билинип атат да. Азыр сүйлөшүп атат: буга кандай кылып подножка кыйсак, биздин астыбыздагы чөөлөрдү вперед дебейликпи, аларды жамандаттырбайлыкпы, Курмангазынын жаман жагын көргөзбөйлүкпү деп, булар өзүнчө уютку болуп сүйлөшүп, эмне кылсак болот, анан тигиндей кылсак болот, маданият министрлигине келип бир сири айталык, анан тигиндей кылалык, муну сотко берелик деп. Эмнени сотко берет? Бетке айткан үчүн сотко береби? Мен консерваториянын өзүнө тийишкен жокмун, мен ошонун директоруна, ректоруна тийишип атам. Келе кой, экөөбүз жекеме жеке чыгалык, уровень, деңгээлиң кандай экен деп. А бул болсо сразу сөздү бурмалайт дагы, консерваториянын элдерине бизди жамандап атат, давай жалпы жамандайбыз деп бурмалайт булар. Себептен булар чөөлөр, коркооктор, эчтеке чыга албайт. Бир фестиваль, конкурска барып жеңдимби деген өзү, любой пианист өзү пианист болуп, оркестр менен отуруп, мына мен композитормун дейт. Дүйнөлүк аренага чыксаң, баардыкта мен баягында мисал келтирип атам. Эме, Пахмутова деген. Апабыз бар, билесиң да, Россияда целую плеяду воспитала. Эмгиче 93 жашта дагы эле эстрада, эстрада, рок десең рок, классика десең классикада. Эмне деген Кобзондон баштап тарбиялап чыгарды. Ошолор тигилер кетти наркы дүйнөгө, бул дагы эле сахнадан кетпей жүрөт, жашарып, жаш муундар менен иштеп жүрөт. Мына Ызаттоо менен тарбиялап атат. Настоящий композитор, мисал келтиргенде, ушундай болуш керек. А биздин композитор эмне? Чачын перекись водород менен боеп алган, артын мынтип коюп, мен акылдуумун деп, чачым агарса акылдуумун деп. Акыл деген ал деген өзүнүн жүрүм турушунан, из калтыруудан, артында шакирти барбы? Ошол композитордун, кайсы композитор чыгарды? Азыр ушул жогоруда сын деп айтып атабыз. Бизде сиз суктанган же болбосо ишин алып кете турган азыркы замандаш композиторлордон бирөө жарымды айта аласызбы? Бар. Бүгүнкү күндө. Бирөө эмес, несколько композиторлор бар. Таланты жана ошондой эле ишмердүүлүгүн айтып кете турган кимдер? Мына, жаштан алсак, Мырзаалы бар. Мырзалы абдан жакшы. Энесай тобунда жүргөн Усманов Рысбек деген жигит бар. Сиздин жөтөлгөнүңүздүн тональностун айтып коет. Киши басып баратса, шытакасы менен а деп нотаны жазат. Ошо үнү ар кайсы пол ар кандай чыгат да, темп эме, тембральность, ошо менен жазып коет дагы, ме деп бергизет. Ал жамаатты башкарып кеткенге кудурети жетет? Кудурети жетпейт. Булар деген именно руханий байлык. Мен ошону айтып атам да. А менин руханий байлыгы бар, жамаатты башкарып кеткенге дагы. Башкарып кеткенге ар кандай болот. Ошон үчүн бул жерден дагы биз электен өткөзгөнбүз. Кимиси директор боло алат, кимиси ректор боло алат, кимисиники, бирок тиги тарабы бар бекен деп ойлойбуз. Макул, башкаруу. Курмангазы Азыкбаевдин командасы бүт музыкалык тармакты жетектеп калды. Эртең дагы, мисалы, эртең дагы Асан же Үсөн чыгат да. Жок. Булар мафия болду, булар чөөлөр болду, келгиле, алмаштыргыла. Булар деген баягы фундаменталдуу музыканы талкалады же болбосо дагы бир башка нерселер, мисалы. Жок, мисал айтып атам, ушул сыяктуу болуп чыгат да. Чыга албайт. Эмнеге чыга албайт? Себеп деген сен действующий музыкантсың. Буларга эмне үчүн чыктык? Биз действующий музыканттар чыгып атат. Ойноп берсең, ойноп бересиң, бул ойноп берсең, ойноп бере албайт. Айырмасы ушундан болуп атат да. Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Мындай айтканда, жон териси менен сөз албай атат. Жок, булар ойной албайт да эчтеке, инструментте ойной албайт. Эң улуусу 75 жаштагы турат чал. Ошол башкарып, эмнесин көргөзөт? Үлгү болуп, мастер класс көргөзүш керек да. Мына моундай ойнойт деп, виртуозно ойноп туруп же болбосо кыргыздын күйлөрүн моундай ойнойт деш керек. Кана бир шакирти чыктыбы артынан өзүнүн алып жүргөн? Жок да. Демек, 3 күндөн кийин дагы кийинки аракеттериңиздер болот экен эми аны. 3 күндөн башка деле бул аракет кете берет бул деген. Жок, эгерде министрликте жооп болбой турган болсо, 3 күндөн кийин кайра кийинки аракетиңиздерди көрүп баштайт экенсиздер. Кудай буюрса, андан эч бир эми убакыт көргөзсүн ал убакытта. Азыркы тапта сиздин Кудай буюрсун, ишибиз агынан оңунан бурулсун дагы, элибизге ак кызмат кылалык деген ниетте болушубуз керек. Жөн эле пиар кылып чуркаган ниетим жок мен деген. Это крик души, жан дүйнөнүн кыйкырыгы. Ошол жерге барып туруп, ошол музыканттардын аспабын карасаң, уже бизге грант келген, ушуну унутуп атам. А кана грант? Миллиард деген доллар менен грант келген, гранттардын баарын жээп салган. Мунун баары документально зафиксировано турат. Министерство иностранных дел бүт баарын 10 000 болгон. Башкалар баары коркок, монтип турат. А менде эр жүрөк бар, коркпойм. Мен өмүр бою тентек болуп өскөн кишимин. Тем более тентек, мен любой мафиозник менен сүйлөшүп кете берем. Мен анын тили менен дагы сүйлөйм, зонанын тили менен дагы, мындай маданият тилинде дагы, берки сфера тили менен дагы сүйлөп кете берем. Ошон үчүн мен өзүмдүн дээримде баягы келаткан жон терим менен келип, менин ата энем кандай тарбиялады, айлана чөйрө кандай болду, армияда кандай жүрүм туруш болду, ошонун баары ушуга чейин таптап келген. Өлсөң дагы намысың менен өл деп ата энем ушундай тарбиялаган. Анан бирөөгө чөө болуп, хоп, майли, тияка бияка деген оюм жок. Ошон үчүн өзүм кесибимди билген үчүн мен коркпой үркпөй бетке айткан зар жок деп атам. Анын артымда дагы мен электенген шакирттерим, менден устаттарым дагы бар. Алар дагы бул мунун бул тиги тигини анан жөлөк болуп туруп башкарып кете алабыз. Бизден күчтүүлөр болсо, орун бошотобуз. Мен аяка директор болоюн деген ниетим жок. Дагы бир сыйра могу телекөрүүчүлөргө айтып коеюн деп атам. Бизге деген реформаны өзгөртүп, жаш муундарыбыз өсүп өркүндөп, кыргыздын желегин желбиреткен керек. Бул бир жанакы революция эмес, эволюция кылганга. Андан кийин артыбызда турган көсөм билгилер кыраак болот да. Могу баланын дээринде бар экен, кел, ушул баланы ызаттап чыгаралы деп, ошондойго үргүш керек. Бизде берүү көп деп жана башында айтып атпаймынбы, берүүбүз болуш керек. Сен бул жерденсиң, тиги жердесиң деп бөлбөйбүз. Ошо кыргыз элинин маданиятын көтөрүп аткан балдарды биз даңазалашыбыз керек. Антпесе биз өзүбүз жүк алабыз. Ошон үчүн айткан сөз ушуга туруш керек. Слово воробей, вылетит, не поймаешь дейт. Ошонун артынан сая түшкөн кишибиз. Анан жок, мен эле, мен бир жерге барып отуруп калсам десең, ошонун кебетесин кийесиң, элиңдин бетин кантип карайсың? Адам болуш кыйын, анан кыргыз болуш кыйын. А кыргызга өмүр бою кызмат кылышыбыз керек. Түшүнүктүү. Бүгүнкү биздин маегибизди ушу менен жыйынтыктайлы. Дагы алдыда ошо маданият министрлигинин, сиздердин аракетиңиздерге дагы көз салып турабыз. Суроолор болсо дагы кайрылабыз деген ниеттебиз, ал жерден да жооп алабыз. Урматтуу Коом Пресс сайтынын көрүүчүлөрү, сиздер жогоруда эл артисти Курмангазы Азыкбаевдин маданият министрлигине койгон талабы жана анын негизи, анын жыйынтыгы тууралуу сөз кылдык. Цензурасыз маекти муну менен жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен, Эрмек Абдыкуров, болдум.